атын мен Атилла деп койдум. Көрүнүшү эле аябай мындай коркунучтуу, аябай курчат окшош сүрдүү экен, Курч, анан муну үйргө коюп атам өзү. Быйыл быштысына эле коюп койдум 2 жатка. Экичпейге. Мунун балдары аябай мыкты чыгат деген ойдобуз. Кыялы да чорт болсо керек, адамдарды да коркутуп. Чортураак көп кармата бербейт, жат кишини каалабайт. Анан мындай сулуу дагы. Анан бул минилбей эле ушундай эле турат. Улакка салалы деген ойлорубуздар бар? Улакка быйыл бир салып көрөлү деген ой бар. Жакшы жараса керек. Демек бул бир эле адамга көнөт экен да, Бул көп башкаларга карматпайт дагы ушундай. Улакчысы барбы азыр өзүнүн? Жок, улакчысы жок. Азыр баккан киши бар, ошол кармайт. Аты Атилла, салмагы канча? Атилла. Салмагын билбейм мен, бул деле бир 809 кг чыгат болуш керек. Кайсыл жактан келген, бул кантип таалдыңыздар? Бул улунда келген. Муну энесин көрүп алганбыз. Энеси эми аябай мойну дагы бийик, өзү дагы жоон, ушундай узун бие болчу. Анан бул ушу энесин тартып эле жок деген энесинде болгондо деле жаман ат болбойт деп алганбыз. Демек адашпапсыз. Адашпаппыз, жакшы чыкты. Бул кулун да анан жүндүү кулун болчу. Анан анча деле сулуу эмес болчу, анан кийин эле ушундай сон болуп чыкты. Бул аттын баасы канча болушу мүмкүн деп ойлойсуз азыр? Мындай чоңойот да дагы. Бул эмки жылы чоңойсо бул 50 000 доллар, 100 000 доллар ат болот болуш керек. Мунун мойну да аябай тик. Дал ушул аттан тукум алалы дегендер болот абы? Алалы дегендер көп. Мындан буйруса биз 4 бийге койдум мен. Ошондон жазда туйтам буйруса. Рембого бирөөлөр 2 биесин коюп кетти 500 доллардан. Алдар эми таныстар болчу да, эми мындай ар кимге эле кое бербейм негизи. Себеби ал биени текшериш керек, ден соолугу таза болуш керек. Оору жугуп калышы мүмкүн. Анан ошон үчүн деле көп кое бербейм да, анан кээ бир жакшы таныстарга анча-мынча коюп коёсуң. Өтө эле кое койсоң дагы болбойт. Мен өзүм деле көбүнө дарылайм негизи. Анан биздин алыбыз жетпей баштаганда ошо ветеринарлар чакырабыз, кыйын ветеринарлар бар. Шаардачы. УЗИ жанагы рентгендери бар, ветеринарлар бар. Ошону көрсөтөбүз. Анан мындай грипп болуп калса, же бир майдарак нерселер болсо, өз биякта уколдор бүт нерселер бар, бизде аптечка бар. Дарылап коебуз. Негизи эле жыл сайын текшерүүдөн өткөрүп турасыздар. Текшерүүдөн өткөзөбүз. Бутун уруп алган окшойт. Же бирдеме кирип кеткен мынтыгы.